Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, баарыңыздарга салам, туугандар. Өзүңүздөр көрүп аткан JAC GSM автоунаасы под выкуп берилмекчи. Болгону үч эле штук калды бул машиналардан. Сразу условиясы боюнча айтсам, туугандар, биринчи төлөм 100 000, 3 жылга 89 000 рубльден же болбосо 4 жылга 75 000 рубльден берилмекчи. Кимге керек болгон болсо, кайрылсаңыздар болот. Машинанын чыгарылган жылы 2023, 1.5 турбо. Кимге керек болгон болсо, кайрылсаңыздар болот, туугандар. Мен сиздерге машинанын ички салону боюнча көрсөтүп кетейин. Бул машиналарда лицензия бар, страховка бар, таксиге даяр, бесключевой доступ, стеклоподъемник, заводской чехолдо, пакеттери даже чечиле элек. Төрт стеклоподъемник, мультируль, туугандар, круиз контроль, старт стоп, автохолд, мультимедиа, люктан бери бар экен. Машина, мындайча айтканда, пред максималка комплектациясы. Пробеги болсо 649. Мен машинанын ээсинин номерин видеонун алдына калтырып кетем, өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, сооданы кыла бересиздер. Болгону үч эле штук калды. Өзүңүздөр билесиздер, анан дагы бул машиналар Москва шаарында арендага 3000 рубльден берилет. Кимге керек болгон болсо, кайрылсаңыздар болот. Болгону үч эле штук калды, туугандар. Под выкуп алып аткан жигиттер, жети өлчөп бир кесиңиздер. Выкуп бул оңой нерсе эмес, жакшы ойлонуп, анан алып ишти кылыңыздар.